Кайрадан салам, достор! Бул видеодо мен сиздерге Архикадты Атлантиске кантип которууну үйрөтөмүн. Мынакей, эгерде мына планировкада турган болсоңуздар, бул жактан которо албайсыздар. Ошондуктан F3ни басып же болбосо мына 3D все, ушуну басып, мына 3Dга чыгасыздар. Анан Ctrl Shift Sти басып, мынакей, «Сохранить как» же болбосо бул жактан «Сохранить как» деп басасыздар дагы, мына чыктыбы. Мына бул жерден өзүңүздөрдүн версияңыздарды карайсыздар. Меники 5.1, ошондуктан мен Атлантис 5ке котором. Мынакей, тандадым. Атын жазасыздар, адресин тактайсыздар. Мынакей, «Сохранить». Эми мынакей, бизде уже даяр. Каналга жазылууну унутпаңыздар, лайк басууңуздарды күтөбүз. Саламатта калыңыздар.